Бүгүн Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде 8-март аялдардын эл аралык майрамы жогорку маанайда белгиленди. Майрамдык иш чарага университеттин жетекчилиги, профессордук окутуучулук курамы жана студенттер катышып, айымдарга окутуучу агайлар жамааты тарабынан өзгөчө майрамдык концерттик программа тартууланды. Балалыкты абдан сагындым, жүрчү кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү кайра Ысык-Көлгө барабыз. Биздин мырзаларыбызга ар дайым биздин коргоп туруучу, колдоп туруучуларыбыз болуп, түбөлүктүү аял затын колдой беришине жана урматтай беришине чын жүрөктөн тилектешмин. Урматтуу айымдар, сиздер чынында эле ааламдын ажары болгонго жана урмат сыйга ээ болгонго татыктуусуздар. Сиздерге ар дайым жылмайып жүрүүңүздөрдү гана каалап кетемин. Салтанаттын жүрүшүндө таланттуу мырзалар аял затынын аруулугун, сулуулугун жана мээримин даңазалаган ырларды аткарып, поэзия окушту. Ошондой эле залдагы бардык айымдарга салтка айланган жазгы гүлдөр белекке берилди. Мындан сырткары Барс эстрадалык тобу шаңдуу чыгармаларды аткарып, агайлар тобу жарамасын айтып, хор ырдап, көрүүчүлөргө жагымдуу маанай тартуулашты. Сүйүү жайнасын дагы, сүйүүсүз. Ааламды жаркыраткан, ааламга ушундай бир шоола чачкан өзгөчө инсансыздар, өзүнчө затсыздар. Сиздер үчүн канчалаган чыгармалар, канчалаган сүйүү ырлар аздык кылат. Дайыма биздин жашообуздун негизги ордун ээлеген бул аял заты деп ойлойм. Иш чаранын экинчи бөлүгүндө окуу жайдын өнүгүүсүнө салым кошуп, үзүрлүү эмгектенип жаткан окутуучу эжекелерге, кызматкерлерге жана студент кыздарга ардак грамоталар, акчалай сыйлыктар жана ыраазычылык каттар тапшырылды. Жылдын мыкты мугалими номинациясы менен Жусупова Райла Иматалиевна сыйланат. Атайын күбөлүк, төш белги жана диплом менен. Аябай сонун даярдаптыр, уюштуруптур окуу жайыбыз, кесиптик бирдик баардыгы аябай сонун жандуу музыка менен. Ушунчалык сүйүнүп отурабыз, терибизге батпай. Ушундай жандуу музыка менен, жагымдуу, жакшынакай маанай менен аябай сонун уюштуруптур. Биздин мырзаларыбызга чоң рахмат, ыраазыбыз. Баардыгы ушунчалык жакшы, жогорку деңгээлде уюштуруу болду. Мамытова Балкыял сыйланат. Бүгүнкү иш чара сонун өттү, мыкты деңгээлде. В том числе и мы, студенты, как видите, получили грамоты. За это я очень благодарна нашему учебному заведению. Спасибо вам большое. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен! Информатика жана жаңы маалыматтар технологиясы кафедрасынын окутуучусу Ырысбаева Айсырга Алмаматовна сыйланат. Албетте, агайлар жамааты, таланттуу чыгармачыл мырзалардын атынан концерттик программа бердик, сыйлыктар тапшырылды жетекчилик тарабынан. Учурдан пайдаланып, жалпы кыргыз элинин асылзат айымдарын ушул келе жаткан майрамы менен куттуктайбыз. Айсезим Калыбаева, Нурислам Закиров, Ош МП жаңылыктары.